Алейкум, кымбаттуу Москва шаарындагы бардык мекендештер! Сиздерди жакынкы күндөрү болуп өтө турган Өмүршер Баитов инибиздин «Оорубача, паке» аттуу кайрымдуулук концертине чакырабыз. Анда эмесе көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, мекендештер! Биздин Аян театрыбыздын атынан жана биздин Аян театрынын актеру инибиз Өмүршердин кайрымдуулук концертиндеги сценарий менен тааныштыра кетейин. Сценарийде көптөгөн оюн зооктор, ыр кесе, бийлер, ар кандай оюндар, тамашалар уюштурмакчы. Баарыңыздарды күтөбүз, келиңиздер! Урматтуу Москва шаарынын тургундары, мынакей «Бейиш эненин таманын астында» дейт. Баарыңыздар биргеликте жардам берсек, ушул баланын апасы айыгып кетсе, баарыбыз эне, эне деп келгенбиз. Концерттен түшкөн каражат ушул Өмүршердин апасынын дарылануусуна жумшалат. Баарыбыз колдон келген жардамыбызды аябай эле, баарыңыздарды концерттен күтөбүз. Баарыңыздарды күтөбүз! Кайрылсаңыздар болот.